Salam kızlar, kandaysızlar, kutmandı gününgüzdör menen. Bugün men sizlerge bakroma emne ekendigin üretemin. Bakroma, de olbosam keis dep aytabız. Men mınday bir şal joluk tokudum. Okay, daje kameraga batpay jatat. Bu jolukту tokugandan keyin mınday çekesine kozdoochu keis je bakroma dep atalgan mınday kozdoochu atribut koşobuz. Аны кандай кошобуз? Мен азыр бул жагын баштадым. Ошол жерге келгенде, мына азыр көрсөтүп беремин. Бүттүк, жолукту бүткөндөн кийин мындай бурчуна атайын мен ушул катарда токтоттум. Атайын тешикчелери бар кылып, бахромаларды улаймын деп. Ал үчүн бизге эмне керек? Кайчы, чоңураак размердеги илмек, жип, анан бул жагы 10 см болгон атайын мындай кичинекей блокнот керектелет да. Эмне кылабыз? Кармайбыз. Мындай кылып, бул убакытты үнөмдөйт, батырак. Жана жиптерибиз дагы тең болот. Мисалы, бир 10 жолу айлангандан кийин ушундай образец даярдап алабыз дагы. Ушул жерде бир жагын, узун жагын. Кесип алабыз. Кесип алгандан кийин биз ар бир 2 3 4 5ден кылып бөлүп алабыз дагы ар бир бахрома кести үчүн мынакей 5 жип жетишерлик болот. Ортосунан бүктөп, мындай кылып кармап, теңдеп теңдеп алабыз дагы. Мен кандай кылдым? Сиз кааласаңыз ар бир тешикченин ичине кылсаңыз болот, кооздоп жатканда. Мен бирөсүн калтырып, бирөсүн ушундай коздоочу атрибут токуп жатам. Мынакей. Мен ылдыйынан салып жатам. Ал ылдыйынан салганда, ылдыйынан илмекти салып алганыңызда мындай полоскасы бар жипчелер пайда болот. Эгерде сиз үстүнөн салсаңыз жипти, сизге мындай пайда болот. Сизге кайсыл жагы жакса, кайсыл жагы ыңгайлуу болсо, кооз деп эсептесеңиз, ошондой кыласыз. Мына мен кармадым, бирөөнү таштадым экинчиге. Салып алдым дагы. Кааласаңыз мындан да чоң размердеги илмекти аласыз да, ошол менен гана өткүзүп коесуз. Эми мага мисалы кол менен кылган оңойроок болуп жатат, ошондуктан мындай кылып колум менен тартып тегиздеп мындай кылып кооздоп коёмун. Эми андан кийин дагы ушундай сыяктуу эле, дал ушинтип эле 1 2 3 4 5 жипти алабыз. Тең ортосунан бүктөйбүз. Бир тешикче калтырабыз дагы. Мындай кылып киргизип алып, мына дал ушундай кылып бахрома менен чекесин кооздоп, ушундай кылып жолукту даярдап алабыз. Эми ажур деген эмне жөнүндө сүйлөшөлү? Ажур бул атайын мындай тешикчелери бар. Атайын абалуу илмектер менен кооздолуп, атайын мындай узорлор менен өрүмдөрдү кошуп токулган токууну биз ажур токуусу деп айтабыз. Эмнеси менен айырмаланат? Кышында мындай жылуу жиптер менен колдонгон токууларды колдонобуз. Ал эми жай, жаз айларында эгерде сиз ушундай жолук токусаңыз, жолукту биз атайын акрилден токусаңыз болот. Же болбосо ангора жылуураак жука, сонунан жумшак болуп турат, ал дагы өтө сонун жип. Сунуштайт болчумун. Азыр биз менде мисалы кыш мезгили болуп жаткан үчүн ушундай жылуу жолук заказ кылышкан болчу. Жылуу жолугум бүтүп калды. Буюрса дагы кандай бүтүргөнүн сүрөтүн дагы көрсөтөм, кошуп коемун. Анда эмесе сиз дагы ушундай кылып кооздоону билим жолуңузда иштетиңиз. Баарыңыздарга ийгилик. Тегиз илмектерди каалаймын.